Устаз, акыйка тууралуу кененирээк айтып берсеңиз дейт. Акыйка, балдар, бул жаш бала төрөлгөндөгү союлган мал. Бул негизи Алла Таала берген неаматка шүгүр кылуу деген сөз. Алла Таалам сага бир перзент берди, кыз берди, бала берди, Алланын чоң неаматы. Ошого Аллага шүгүр кыласың дагы, бир мал соесуң. Хадистерде келет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан: ким шарты болсо, эркек балага эки кой, кыз балага бир кой деп келет. Түшүндүңөрбү? Ханафи мазхабында дагы уламалар эки кылды кабыл айтат: бир кабыл сүннөт, экинчиси мустахаб. Сүннөт, мустахаб амал. Ошон үчүн шарты бар болсо, бул Алланын берген неаматы, акыйка кылып коюш керек. Өзү акыйка деген сөз, балдар, ошол жаш бала төрөлгөндөн кийин баягы алган чачты айтылат. Эненин курсагында төрөлгөндө чачы болот, ошону кесип алгандагыны акыйка деп айтылат, аккая укку. Кийин ошого союлган малды акыйка деп аталып калган. Түшүндүңөрбү? Негизи жаш бала төрөлгөндө биринчи, балдар, эмне кылынат? Балага жакшы ат коюлат. Ата эненин милдети, жакшы ат койсун дейт. Экинчиси, азан айтат кулагына. Үчүнчүсү, Алла берген неаматка шүгүр кылып, ошол мал союп, акыйка берет. Түшүндүңөрбү? Акыйканы кааласа, өзү жеп алсын, кааласа, үчкө бөлгөнү жакшы, мустахаб дейт уламалар. Үчтөн бирин өзү жесин, бирөөгө таркатсын, калганын жолдошторуна, досторуна берсин дейт. Бул Алла берген неамат. Кимге Алла Таалам уул, кыз неамат берген болсо, Аллага шүгүр кылуу деген сөз. Колунан келсе, кылган жакшы амал. Анан үчүнчүсү, балдар, дагы бир маселе, ошол садака да кылып коюнат. Чачты алгандан кийин ошол канча грамм чыкса, ошончо күмүш дейт. Ал шарт эмес, балдар. Эми колуңдан келишинче, мүмкүнчүлүккө жараша садака берип коесуң. Түшүндүңөрбү? Бул дагы өтө зарыл маселе болот. Садака берип койгон жакшы нерсе.